Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Маанайыңар кандай? Балдар, силерге жагымдуу маанай каалайм. Балдар, сабакка даяр болсоңор, анда биз тарбиялык саат сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү темабыз: мугалим — акыл кенчи. Силер мугалим жөнүндө кандай жакшы нерселерди билесиңер? Мугалим деген ким? Азаматсыңар, туура айтасыңар. Мугалим — устат, окутуучу, билим берүүчү, мээримдүү экинчи ата эне, мөмөлүү дарак. Мугалим бул балдарды сүйгөн жана балдардын сүйүүсүнө ээ болгон инсан. Ооба, балдар, мугалим тууралуу канча жакшы нерселерди айтсак да, аздык кылат. Мугалимдер — жаңыланууга, өнүгүүгө салым кошуучулар. Мугалим биздин сабатыбызды ачып, окуганды, жазганды үйрөтүп, бизге туура жолду көрсөтүп берген инсандар. Балдар, силер аз да болсо мугалимдин ким экендиги тууралуу маалымат ала алдыңар. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.